Адамдын адамдыгы анын мүнөзүнөн билсек болот экен. Жашоодо мүнөздөн өткөн жакшы нерселер жок экен. Андыктан мүнөзүбүздү жакшы гана кылган аракет жасайлы. Төмөндөгү музыкалык чыгармадагы жакшы мүнөздүү айымдарыбыздын урматына жаңырып өттү. Акчөлмөк программасы өз ишибизди уламакчыбыз. Бизде дагы да болсо мына мыкты конокторубуз келип, сиздерге жакшы бир маанай тартуулаганы чамданып, сиздер менен түз байланышта көрүшкөнү чамданып отурат, э? Анан бүгүн бизде конокто мыкты ырчы десем да болот, жаштардын сүймөнчүлүгүнө дегиле кыргыз элибиздин сүймөнчүлүгүнө ээ болуп жүргөн жаш талант ырчы, көптөгөн ырларды аткарып жүргөн биздин мыкты ырчы инсаныбыз. Анан ошол жерден көптөгөн айымдардын дагы жүрөгүнө орун алган деп сөздөрдү ал, э? Жаш кыздардын жүрөгүнөн түнөк тапканы биздин ырчы мырзабыз Калыс Жакыпов бизде бүгүн конокто. Кутман кечиңиз менен. Салам алейкум. Кутман кеч. Кош келипсиз. Кош келдик. Маанай жакшы. Өтө ашырып мактайыңыздар. Чоң рахмат. Ошол мактоолорго буюрса, ошого татыктолгонго аракет кылалы. Анда жалпы көрөрмандар менен амандашып, бир дароо эле бир жагымдуу музыкалык чыгарма тартуулабайлы жанды түрдө. Албетте. Салам алейкум. Баардыгыңыздарга кутман кеч. Ошо сиздерге дагы жалпы кыргыз журтубузга өмүр тилеп, өмүр деген чыгарманы карап берейин. Жансам да өмүр тагдырда жан үрөп мен өңдүн ассам да өмүр багытты азап жандап түшүк тартсам да мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм өмүр алдыңда чакырдым ай алдыңго жаштыктын жазында алай ан сен да сыйлугуң акын барай мен сени сүйөм өмүр берерин билбеймин ал эртеңдин тирүүлүк билегин араң тердин тар жолду миң аксап жүзгүсүм да мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм анактарга өмүр көктөмдөй сага бир огали куштарман мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм өмүр алдыңдан азгырып чакырдым ай алдыңго жаштыктын жазында алай ан сен да сыйлугуң акын барай мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм өмүр мен сени сүйөм өмүр ай баракелди кол чабалар болсун жаңыдан катарыбызга кошулган жалпы көрөрмандарга салам айтып мына ушундай жакшы тилек жарым ырыс деп жакшы чыгарманы аткарып өттү анан жалпы Калыс мырзанын көрөрмандары болсо бизге түз байланышка чыгып суроолоруңуздар болсо же болбосо жөн гана каалоо тилектериңиздер болсо 59 20 70 шаарыбыздын коду 0312 номерине түз байланышка чыксаңыздар болот ошондой эле ватсап тармабыз иштеп жатат э ооба 995 23 23 81 номерине ватсап аркылуу дагы смс кат жөнөтсөңүздөр биз албетте сиздердин сурооңуздарга жооп алып бергенге даярбыз.
Келгенсиздер, анда эфирге өтөлү. Негизи Калыс мырза, сизди бала кезден бери эле сахнада, сахна деген чыгарма менен ушундай бир жылдызыңыз жанып, анан ушул убакка чейин чыгармачылык менен алектенип жүрөсүз да. Анан ошол кездеги Калыс менен азыркы Калыстын айырмасы эмне? Ал кездеги Калыс эми кичинекей, мисалы, ал кезде бүт барын атам кылчу. Атамдын эми кичинекей баланын мисалы биринчи атына багыт көргөзүп, анан эгерде ошол нерсеге адам шыкты болсо ошол багыт берген алып кетет го. Анан кичинекей кезимде көп деле ырчылыкка кызыкчу эмесмин да, анан бирок ошо атам кичинекей кезимден бери ошол кыялдангандыктан атам ырлар жаздырып берип, эки акчыкка алып чыгып ырларды жаздырып берген болсо, ал эми азыр болсо, чын жүрөгүмдөн ушул чөйрөнү өзүмдүн жүрөгүм менен, өзүмдүн каалоом менен башкача бир жакшы көрүп ошентем да, ошол айырмасы ошондо, анан акыл эстен дагы болот да. Акыл эс жагынан кичине өрчүп өсүп э. Демек ошол кездеги Калыс менен азыркы Калыстын айырмачылыгы, мисалы өзүңүз айтып өттүңүз, ошол кездеги сиздин жол көрсөтүүчүңүз, продюсериңиз мындайча айтканда сиздин колдоочуңуз, коргоочуңуз э. Атам. Анан кичинекей кезимден бери атам. Ушу эгерде атам болбогондо мындай деңгээлге азыркы ушунтип ырдап жүрбөйт болушум керек эле. Калыс мырза, сиз нарындын эт жыттанганы мырзасыз э. Анан эт жеп келгем, эт жыттанбайм. Анан негизи эле кыздар да, кыздар негизи эле ушул нарындык жигиттерди көбүрөөк баалашат болуш керек деп ойлойм да. Анан сиз чыгармачылыкта жүргөн инсанды негизи эле кыздар абдан баягы ушул мырза ырдаса го, ушул мырза жолугуп калсам го деген да бир ойлор жаралышы мүмкүн да. Анан азыр түз эфирде мына баардык жалпы кыздар менен жолугуп турасыз десем да болот. Анан жалпы кыздарга арнап мүнөзү бир түрлүү деген ырыңызды ырдаткым келип турат. Азыр бизде бир көрөрманыбыз бар экен, түз эфирде кабыл алалы. Алло, саламатсызбы, кутман кечиңиз менен. Десек алыстап кетти. Телекага алыстап кеткен экен. Келиңиз маегибизди улайлы. Улайлы, албетте, ошо мүнөзү бир түрлүү деген чыгармадагы өзүнүн жакшы угармандарын тапкан чыгарма болду. Чыкканына 1-2 ай болсо дагы. Аккордеонго түшпөйт жакшы. Анан да акапелла ырдап берейин э. Мүнөзү бир түрлүү, сүйкүмдүү, күлкүлүү, өзгөдөн башка сен козгогон сүйүмдү. Мүнөзү бир түрлүү, сүйкүмдүү, күлкүлүү, жактырып калыпмын сыйкырлуу күлкүңдү. Жанды түрдө аткарып алды. Анан менде мындай, өзүңүз айтып кетпедиңизби, жакында эле чыкты, анан өзүнүн баягы көрөрмандарын тап. Сиздин ар бир аткарып аткан чыгармаңыз чынын айтканда кандай бир адамдар болобу өз көрөрмандарын табат да, анан ыр тандоодо, ыр аткарууда эмнесине карайсыз жана кимдер менен иштешесиз, кимдер кеңеш берет? Ыр тандоодо негизи биринчи обонуна көңүл бурам. Эмнеге дегенде азыр эми сөз жазгандар көп да, а бирок ошол обон чыгаргандар жакшы обондор аз да. Эгерде жакшы обон болсо, сөз жакшы кылып жаздырып алсаң болот. Анан ыр тандаганда ата энем менен биринчи өзүм угам, анан ата энеме угуп көрөм, кандай экен, ушуну жаздырсам болобу деп кеңешип, анан үчөөбүздүн кеңешибиздин үстүндө анан ырлар жаралат. Келиңиз мен дагы да болсо Калыс мырзаны ырдата бергим эле келип атат да. Анан дагы да болсо бир элибизге бир жакшы маанайын көтөрө турган бир чыгармаңыздан аткарып берсеңиз. Бек агабыздын дүрүдүм дүрүдүм деген ырына билип жүр деген чыгарма. Токтоочу жигит, айтайын сенде бар бир сөзүм. Мен сенден коркпоймун, сен антип кабакты түйбөгүн. Билемин байлык бар, кыздарың башка дагы көп. Бирок ал кызга тийбегин, ал кызга тийбегин, анткени ал менин сүйгөнүм. Дүрүдүм дүрүдүрүдүм болду, келбей жүр
көңілімін байлыққа Сен алып барын күн күнсің Оты жоқ жалынға Қалпылы ғыналып күйбөгін Сен жігіт таңғалба Ал үшін даярмын мен барына Ой, анткені ал менің Анткені ал менің Анткені ал менің сүйгенің Дүрдім, дүрдім, дүрдім Болды келмей жүргін Жігіті бар кенде Емізден біліп жүргін Дүрдім, дүрдім Ай бара келди, анткени билип жүргүн деп жалпы кыздарга да карна өттүңүз окшойт. Анан жеке жашооңузда кандай жаңылыктар болуп атат? Сүйүү жаатында. Сүйүү жаатында жаңылык деле жок. Азыр ошол сүйүүнү жыйыштырып жакшы өзүмдүн чыгармачылык жолду жакшы бир өзүмдүн ордумду табалайын деген биринчи максатым бар. Ошол максатымды жакшы ишке ашырып алгандан кийин анан буюрса жүрөктүн көйгөйлөрүн ойлонобуз. Азыр сүйүү жаатында бул экинчи орунга алып коюңуз, азыр биринчи орунда чыгармачылык жаат, э? Чыгармачылыгыңыздан дагы кандай жаңы бир ачылыштарды күтсөк болот? Негизи алдыга койгон пландарды айтпайт дейт го. Буюрса ошонун убактын өтүшү менен жакшы даярданып атам азыр. Кичине башкачараак Иш жүзүндө көрөбүз да, буюрса. Эми азыр социалдык тармактарда жаш таланттар сизге окшогон ырчылар көбүнчө кавер деп коебуз, э, бир жакшы чыгармаларды тартуулап, анан популярдуулукту да жаратып аткан ырчыларыбыз да жок эмес да, анан ушундай ырларды дагы көбүрөөк аткарып жүрөсүз да, анан кимдин сунушу менен өзүңүздүн эле каалооңуз менен ырдап жүрөсүзбү бул ырларды? Мен аны былтыр ырдадым каверлерди. Эмнеге дегенде ошол YouTube канал Биз буга чейин ошол YouTube канал, өзүбүздүн YouTube канал жок болчу. Ошол YouTube каналды код келиш үчүн, подписчик чогултуш үчүн ошол каверлерди акчасы да арзаныраак болот, анан ырдаганга да феномен ырдап турган тартып киргизип коесуң да. Анан элге жакса, ошол элдер подписка кылат, анан YouTube канал ачылыш үчүн эле ошо каверлерди да ырдаган. Анан азыр эми быйыл бардык ырларынын бардыгы жаңы бүт жаңы мага жазылган чыгармаларды буюрса быйыл уга аласыздар. Буюрса. Анан кавер болду ырдабайм деп ушул эфирде айтып чечтиңиз, э? А бизде болсо көрөрманыбыз түз байланышта бар экен, биз кабыл алалы, э? Алло, саламатсызбы? Маан кечиңиз менен. Десек, көрөрманыбыз бизден алыстап кетти. Демек, маегибизди улайлы, өзүңүздүн YouTube тармагында аудиторияңызды кеңейтүү үчүн каверлерди ырдап калгансыз. Эки эле кавер ырдагам, бирок көп деле кавер ырдаган эмесмин. Эки ырдагам кавер. Анда дагы бир музыкалык чыгарма болсун сизден жанды түрдө. Мейли. Кеч кирди үйрөткөм да. Ооба, сизди ырдатабыз бүгүн. Өзүм эң сүйүп ырдаган чыгарманы аткарып берейин. Аккордеондагы алганда эң биринчилерден болуп ушул чыгарманы үйрөнүп, ушул чыгарманы ырдагам. Жаңырган айды көрсөм сени эңсеймин Ачылган гүлдү көрүп аны сендеймин О гүлүм кыйнадың го мени мынчалык Сагындым Сарғайдың қол неге келбесің Алтын тонын тескейі Алты құсаны еңсейбі Ал сұрадым аздым қол Алтыны мерте келбейбі Ал сұрадым аздым қол Алтыны мерте келбейбі Жетимсиреп калдым го, жийрене мерте келбейби.
ай бар экенди, сонун чыгармалардын бири болду десек жаңылышпайбыз. Булбулдай үнүңүз өчпөй, дайым эле кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиз дейли. Азыр мен сизге кыскача суроолорду дайындап келгем. Анан бат-бат берем суроолорду, анан сиз дагы бат-бат так-так жооп беришиңиз керек. Ооба, билет суроолор. Анан эмесе кеттик. Эс алуу же ырдоо? Ырдоо. Ага, жолугушууга барбай койгон учурлар болуп калганбы? Болуп калат. Кыргыз тилин жакшы билесизби же орус тилинби? Кыргыз тилин албетте. Ага, азыркы түн менен эртеңки күндүн айырмасы эмнеде? Убактында. Ага. Саатында. Сизди ыйлаткан кайсы кино болду эле? Ыйлабайм кинолордон. Такыр ыйлабайсыз. Жок, ыйлабайм. Ага. Бутка туруп үй бүлө курам деген туурабы? Туура. Качан үйлөнөсүз? 3 жыл, 4 жыл болду. Ага. Буйруса. Кыздардын баары акчага карайбы? Жок. 100 сомго романтикалуу кечи уюштурса болобу? Болот. Ага. Сиздин оюңузча эң мыкты ырчы? Чыгармачылыкта. Чыгармачылыкта бардыгы эле мыкты, бирөөсүн айта албайм. Ага. Тойго буйрутмаларды канча суммада аласыз? Ар кандай. Ага. Качан жеке концерт берейин деп турасыз? 2023 буйруса. Ага. 10 жылдан кийинки өзүңүздү кайда элестетесиз? Ушундай эле. Бирок. Мындан жасыр, мындан кичине качоораак, курсак байлабаган бир бала, эки баланын болбосо дагы бир баланын атасы деп элестетесиз. Ага, абдан жакшы, кол чабуулар болсун. А бизде болсо көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Алыспай турула да койду. Алло, Кутман, кечиңиз менен түз эфирдебиз, келиңиз. Алло, саламатсызбы? Кутман, кечиңиз менен Ак Чүрмөк программасы түз байланыштасыз. Что, биз азыр телевизордон көрүп атасызбы, богул жигитти? Ушунун аты жөнү ким, кайсыл жактан? Суроо түшүнүктүү болсо керек, кайсыл жактан болосуз, анан өзүңүздү кененирээк тааныштырып өтсөңүз, себеби биздин көрөрманыбыз жаңы кошулган окшойт. Мен өзүм Нарын областынын Атбашы районунун Талдысуу айылында жарык дүйнөгө келгем. Атым Калыс Жакыпов. Ушу 3 жылдан бери ырдап жүрөм, бирок кичинекей кезимде 2-чи класстан 6-чы класска чейин ырдагам. Ошол кайрадан сахнада ырдап жүргөнүмө 3 жылдын жүзү болуп калды. Атым Калыс. Жакшы. Таанышканда кубанычта болуш керек, биздин көрөрманыбыз. Дагы келип калган көптөгөн SMS-тер бар экен. Калыс мырза, жана 5-чи канал ишиңиздерге ийгилик каалайм. Абдан таланттуу жигиттердин бири экен. Мүмкүн болсо, жакшы бир чыгармалардан тартуулап берсе абдан суранат элем деп аякы сандары 48-73 менен бүткөн абонент. Ошондой эле дагы сизге каалоо тилектер көп экен. Калыс Жакыпов казармандан болобу дейт. Жок, казармандан болбойм, Атбашыдан болом. Нарындан. Анда мүмкүн болсо жалпы көрөрмандар ыр чыгарма сураган экен, бир чыгарма аткаралы. Мейли. Асманда бир кучсаңсы учкан кезде самайларын сезелткен ак кайыңдар самасып сагынчымды самасып сагынчымды уккан кезде ай барам сага самасып сагынчымды уккан кезде ай барам сага ай баракелди кол чабалар болсун ушундай бир жагымдуу музыкалык чыгарма болду сизге. Ага. Азыр болсо биздин коногубузга көп убакыт бөлгөнбүз негизи, бирок азыр биздин коногубуз да бир жерге бармай экен. Ошого байланыштуу биз бүгүн эфирибизде коногубуз менен болгон маегибизди жыйынтыктайбыз. Бизде бүгүн конокто мыкты ырчы Калыс Жакыпов болду. Анда сизге эркин микрофон. Жалпы көрөрмандарыңызга мүмкүн болсо кайрылып өтсөңүз болот. Ушундай болуп калды эми. Дагы буюрса келебиз. Негизи бул 5-чи каналга аябай көп келем. Дагы буюрса жолугушабыз, Кудай буюрса. Ишиңиздерге ийгилик, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин.